Жагалданып чоңуна, жаадырып жакшы кептерге, жагымпоз болуп бийликке. Көз жашын тарталбай, эми чыңырып эле мин чыркырап, эне. Улуу Жибек жолунун боюндагы уулу бар, жетелеген колундагы бейишти таманына басып жүргөн бир эне сөзүн айтты оюндагы. Ыктай карап сөзүн баштап жибергенде, ылдый карап шылкыйды мойнумдагы. Беш балам бар, чиедей үйүмдө тур, үйүм да чоң дубалдын түбүндө тур. Орундук аз, ордуна коюлбай, олчойгон түйүнчөктөр түйүндө тур. Эртеден кечке турам, келип калар, иштетип таман акым берип калар. Кур кайтсам, кул базардан нан таба албай, курсактан чыккан балдар кейип калар, эртеңки жол киреси кемип калар. Бир башчыны кубалап аткан кезде бир уулуман айрылгам ачыгында. 10-15 саат иштечү жүк түшүрүп, ошондон болуп турчу азыгым да. Акыйкаттын ак туусун кулатпайм деп сынып калган силер үчүн казыгым да. Алды эйледим көбөйтүп кыргыз санын, аман эсен торолттум жатынымда. Соргоктордун түзүшкөн мыйзамынан соолуп бара жатышат чатырымда. Чакырыктар, бакырыктар, сапырыктар, айкырыктар, үйүм тар, эшикте кар, тажадым мен. Ойгончу сен, топурайт жандар, токочко зар. Мен эле эмес, менендүү мекенимде менден да шору катмар жарандар бар. Көрдүм калыс өткөргөн шайлооңордо көркөөлөр тарпаңдыган жайлоо болду. Жыйылган эли журтум үмүт артып, жыбыраган партияга талдоо болду. Шайысын бийлик жапкан айрымдарга шайлоо боло электе майлоо болду. Бул шайлоо элди жайлоо дедик эле, кулдурай беребизби кемип эле? Оошуп партиядан партияга ошолор дайым жүрөт жеңип эле. 30 жыл каныңарды кактап келген ошолордун балдары эми деле. Кенин саткан адамдар элин саткан, сатып ийет бир күнү сени деле. Көз алдыңда мекениң соолуп атса, көз жумуп отурабыз эмнеге? Билбейм, кандай болор экен аягыңар. Башталды шоу коштогон баяныңар. Башыбызга кайрадан келиптир го башынан да оозу чоң баягылар. Ай, силер калкыбызга карексиңер, аймактар өнүгүүгө данексиңер. Атайын эл атынан келип алып, а силер эмне менен алексиңер? Мөөнөтүң бүткүчөктү майлуу жерден мөөнүңөр жарылгыча кересиңер. Шаймансыз кедей элге акча берип, шайлоонун алдында эле келесиңер. Эшектин тушоосун да чече албасаң, элиме эмне үчүн керексиңер? Тоогурдап ач бөбөгүн тойгузам деп, тор артына коңшуңдун уулу кетти. Тоогурдап тоготпогон мыйзамыңды торойто чапкым келет Далайбекти. Соккондор соттолушту байпагыңды, чапкандар акталышты банктарыңды. Абаке, азыр деле көз камандар аткарат болуш керек айтканыңды. Бир далай жемкорлорду көзүң көрөт, бир карап койсоң эле капталыңды. Жолотпо деп жаныңа туугандарды жоон топ элим менен айтпадыкпы? Жүздөгөн эл алдында тике карап, жүрөктөргө жашаттык айтканыңды. Жүздөргө шаң жараткан убадаңдан жүздөр көрбөй калса не кайтканыңды. Желелеп ороп алар жасоолдоруң, жеп жутар жемкор бекен, байкадыңбы? Ууруларга убакыт бере берген ушундай айкөлдүктөн аксадыңбы? Ишке салып бекерге кыйнабайлы, ишке ашыра албаса максатыңды. Байкабай калдың окшойт өзүң дагы бул эшиктин кулпусун ачканыңды. Пул базардын кызыгы азгындатып, кул базардын үмүтүн таптадыңбы?